Оштылы телеканалын эфирде куактысын жаңалыктар программасы Улантат студияда Алмагүлдерке байгызы саламатсыздар ба? Алгач бүгүнкү чыгарылыштан кыскача. Сыгатада айыл чарба жерин сатып жиберген милициянын экс жетекчиси кармалды. Нукатта мэрия кызматкерлери 48 батирлүү үйдү мыйзамсыз сатышкан. Ош шаарындагы Мамыров көчөсүндөгү базарлар шаар сыртына көчүрүлөт. Ага соодагерлер каршы. Базарды тез арада көчүрүп болот да. Буга көпчүлүк даяр эмес элдердинчи. Анткени көптөгөн адамдар тапкан ташкан тыйындарына материалдарын түшүрүшүп, запас акчалары жок. Мына кыш келет. Сыгатада айыл чарба жерин мыйзамсыз сатып, эс алуу борборун курган делип райондук милициянын мурдагы башчысы менен жайыт комитетинин мурдагы өкүлү кармалды. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Маалыматка ылайык, ЖЭК аймагынын жайыт комитетинин мурдагы төрагасы былтыр документти жасалмалап, райондук милициянын мурдагы башчысына аталган айылдагы 2 гектар жерди мыйзамсыз берген. Бул жерге эс алуу үчүн коттедждер курулуп, эс алуу борбору уюштурулган. Документтер жасалмалуу объектлерде мыйзамсыз басып алуу жана кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу фактылары боюнча жерди саткан киши менен милиционер кармалып, УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Базар Коргон райондук эмгек социалдык камсыздоо жана миграция башкармалыгынын кызматкери элден системалуу түрдө акча талап кылгандыгы үчүн кармалды. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Маалыматка ылайык 19 сентябрда башкармалыктан жетектөөчү адиси кармалып, УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Шектүү социалдык жүлүк пулдарды тактап айтканда үй бүлөгө көмөктү дайындоону тездетүү үчүн пара талап кылган. Анын мыйзамсыз аракеттери соттун уруксаты менен жашыруун видеокамерага тартылган деп айтылат маалыматта. Ошондой эле бул ишке башкармалыктын жетекчилигинин тиешеси бар жогу текшерилип жатканы кошумчаланды. Жаза аткаруу кызматы Кримтөбөл Камчы Көлбаевтин кылмыштуу тобунун 2 мүчөсү абакта жаткан жарандан 1 миллион сом акча талап кылганы аныкталганын билдирди. Мекеменин 23 сентябрдагы маалыматында Улуттук Коопсуздук Мамлекеттик Комитети менен бирге жабык жайларда уюшкан кылмыштуу топторду аныктоо жана жок кылуу иш-чарасы жүргөн. Аталган факты боюнча жаза аткаруу кызматынын тергөө башкармалыгы тарабынан кылмыш жаза кодексинин 208-беренесинин опузалап талап кылуу 3-4 пункттарында каралган кылмыштардын белгилери боюнча кылмыш иши козголуп, 2 жаранга айыбы козулган. Тергөө ыкчам иш-чаралар ошондой эле айыпталуучулардын башка шериктерин аныктоо жана жоопкерчиликке тартуу боюнча тергөө амалдары жүрүүдө деп жазылган маалыматта. Кыргызстанда Кримтөбөл аталган Камчы Көлбаев былтыр 4 октябрда Бишкекте УКМКнын атайын операциясы маалында өлтүрүлгөн. Бул окуядан кийин ал мыйзамсыз тапкан делген 10 мүлк автоунлар мамлекетке алынган. Кызыл Кыяш шаарында мыйзамсыз менчиктештирилген 3,61 гектар жер тилки мамлекетке кайтарылды. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Маалыматка ылайык, ал жалпы сметалык баасы 681 миллион сомдон ашык болгон имараттар менен өткөн. Кызыл Кыяда муниципалитеттин балансына наркы 681 миллион сомдон ашкан 36106 чарчы метрлик имараттары менен жер тилкеси кайтарылды. Анын аянты 3,61 гектар. Мындан тышкары баасы 280 миллион сомдук аянты 3,5 гектар жер мэриянын балансына кайтарылды деп жазылат маалыматта. Атайын кызмат мыйзамсыз менчиктештирилген объектлерди мамлекеттин балансына кайтарууну Улантары кошумчаланды. Ош облусунда көп кабаттуу үй жеке менчикке мыйзамсыз сатылып кеткенин башка прокуратура кабарлады. Прокуратура тарабынан иликтөө иштери жүргүзүлүп, натыйжада Нукат шаардык мэриясынын кызматкерлери тарабынан 48 батирлүү үйдө 0,48 гектар жер тилкеси менен жеке жактарга мыйзамсыз сатуу фактысы аныкталган. Сот органдарына доо арыз берилип, мыйзамсыз бүтүм жараксыз деп табылган. Текшерүүнүн жыйынтыгы менен прокурордук чара көрүү актысы берилип, 93 миллион 221 миң сомдук 48 батирлүү үй жанага таандык жер тилки мэриянын балансына кайтарылды, деди көзөмөл органы.
Ош шарындағы Мамыров көчөсүндөгү базарлар шаар сыртына көчүрүлөт ал үчүн соодагерлерге 2 ай уакыт берилди. Бул иштер шаар ичиндеги унаа тыгындарын жоюу жана инфраструктураны жакшыртуу максатында жасалууда. Анткени менен бул чечимге соодагерлер каршы болушууда. Ош шаарында Мамыров көчөсүндөгү курулуш базарлары шаар четине көчүрүлөт. Ал үчүн соодагерлерге 2 ай убакыт берилди. Буга чейин аларга эскертүүлөр берилип келген. Ал базарда 1500'ден ашуун соодагер эмгектенип келет. Мындагы соодагерлер базарды көчүрүүгө каршы. Алар көчүүгө 2 ай убакыт аздыкларында кошумчалашты. Элдер ар ким өзү берди места сатып алган месталары. Бул биз каяк калып барабыз бул товарларды. Буну 1-2 жылдан ташып чыга албайбыз. Бүгүн эле жаап койсо биздин соодабыз токтойт, кредитибиз бар, бала чакабызды багышыбыз керек. Бул немени буну 1 жыл мурун эскертиш керек эле деп атышат да, элдин мененаси да мен айтканым. Элдер бул жерде элдердин көпчүлүгүнүн пикирлери базарды тез арада көчүрүп болуп атат да. Буга көпчүлүк даяр эмес элдердинчи. Анткени көптөгөн адамдар тапкан ташкан тыйындарына материалдарын түшүрүшүп, запас акчалары жок, мына кыш келе жатат. Жок дегенде ушулар азыраак запасын киргизген акчасынан кышка жеген ичкенден чыгарып алышса тыйындарын. Ошол кичине эртеңки күнгө жардам болот эле да. Анан астын ала месталарын бир аз кече келип айтып кетип турушу, сатылат деген бир местасы 6000 доллар. Ал да кичине места экен, 2,5га 6 метри, 5 метри деп ушундай уктук. Бул деген чарчы метри салганда аз эле болуп калат да, бир 10 квадрат болуп калат. Вот ол дегенге эч нерсе батпайт да, мисалы 2 тапчандын орду да мындайча айтканда. Бирок мен өзүмө мага эмне выгода болот, бирок мамлекет үчүн бул жакшы нерсе болот деп. Көчүп кеткенде о жерге эл барабы деген суроо болуп атат. Эл барбайт да. Эл барбайт, мисалы о машина базарга чыгарып салабыз деп атат. Машина базарга мына жерге келгенде машинага салып бергиле деген клиенттер болот бизге. А биз ан жерге жолду жаап койсо болуптур, жолдун жапканына чыдайбыз, машина базар жака ким барат, ояка ким барат. Бул иштер шаар ичиндеги унаа тыгындарын жоюу жана инфраструктураны жакшыртуу максатында жасалууда. Буга чейин курулуш материалдары жана унаа тетиктер базарын жылдыруу боюнча соодагерлер менен жыйын өткөрүлгөн. Учурда комиссия түзүлүп, соода күркөлөрү эсептелип чыгарын билдиришти. Примерно мындай базарлар болот. Мынаны көрүп атасыңарбы? Ошол жакта. Бул ал жерде да пробканы жоюу максатында баягы баня бар го, престиж деген баня. Даже мына ушул жерлерде, мына өйдөрактарда, мына Калинин көчөнүнө, мына өйдөрактан киргенде ошол жерден жол кирип кетет ошол жакка. Ошол жолдорду да кылабыз. Прямо престиждин жанынан чыгат дагы, престижден баштап туруп ал бирлешкендин жолуна барат. Буга чейин июль айында Ош шаардык кеңеши шаар ичиндеги тамак аш, курулуш, кийим кече, жайма базарларды сыртка чыгаруу боюнча токтом кабыл алган. Мындан тышкары Келечек базары, Шейит Төбө аймагындагы Курман Жандатка, Ленин жана Мамажан көчөлөрүндө жайгашкан курулуш материалдар базаларында көчүрүү пландалууда. Шаардагы базарларды чыгаруу боюнча бул 2016 жылы шаардын башкы планын бекиткенде деле бекиткен убакыттан баштап эле бул нерселер каралган. Бул дүйнөлүк практикадагы мына чоң шаарларда өзүңүз билесиз, мына шаардын ичиндеги базарларды бүт шаардын четине чыгарылып, шаардын четтеринде жайгашкан да. Азыр соодагерлерге ал жерде кагаз түрүндө дагы мына кече чыгып туруп массалык маалымат каражаттары аркылуу дагы эскертүүлөрдү берип атабыз, үстүн айттым. Базарлар көчүрүлөт депчи. Базарларды көчүрүү боюнча дагы биз өзүбүздүн бул планыбызды шаардык кеңешке дагы алып чыкканбыз. Шаардык кеңештен дагы бул колдоо таап, азыр шаардык кеңештин токтому дагы чыгарылган. Буга чейин Ош шаарында жаңы салынуучу муниципалдык базардын курулушу башталган. Базар Осмонов көчөсүндөгү мегаполис соода борборунун маңдайында жайгашкан. Анда соодагерлер үчүн бардык шарттар түзүлүп берилет. Сиренгүл Бахтиярова, Адилбек Абдакимов. Ош шаарындагы коопсуз шаардын камералары жөө адамдардын эреже бузган учурларында тартат. Бул тууралуу жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынан билдиришти. Ошондой эле айдоочу, жүргүнчү коопсуздук курун тагынбаса эреже бузуу болуп катталат. Бишкек менен Чүйдө мындай эреже бузуулар азырынча камерага түшпөйт. Буга чейин мессенджерлерде айдоочуларга коопсуздук куруу жөө адамдарды өткөрбөй койгондо да коопсуз шаардын камераларына тартыла баштаган тууралуу маалымат тараган. Ке салсак, бул долбоор толугу менен Ички иштер министрлигине өтүп, аталган министрлик камералар бардык аймактарга коюуларын эскерткен.
Кыргызстанда сот процесстерин онлайн өткөрүү үчүн керектүү мыйзам долбоорлору даярдалып жатат. Бул тууралуу парламенттеги бюджет экономикалык жана фискалдык саясат боюнча комитетинин 23 сентябрдагы жыйынында Жогорку соттун төрагасынын орун басары Нурлан Мусаев билдирди. Депутат Дастан Бекешев ага жарандардан кайрылуу түшкөнүн мисал келтирип, соттук отурумдарды онлайн форматта өткөрүү муктаждыгы бар экенин билдирди. 20 жаштагы жабырлануучуну Чолпон Ата шаарындагы соттогу отурумга чакырып, көрсөтмө алабыз деп жатышыптыр. Ал кошпой эле экен, мына ушундай кырдаалга онлайн отурумдар керек деди Бекешев. Комитеттин жыйынында Жогорку соттун төрагасынын орун басарларынын санын 3-4 көбөйтүп, ага санариптештирүү тармагын берүү боюнча мыйзам долбоору сунушталды. Ага ылайык Жогорку соттун судьяларын 31-30 кыскартып, бир-бирдик жаңы орун басарлык кызматка берилет. Комитет бул мыйзам долбоорун жактырып, Жогорку кеңештин жалпы жыйынына кароого жөнөттү. Мыйзамга ылайык Жогорку соттун курамы анын төрагасы 3 орун басары жана 31 судьядан туруп жалпы 35 орунду түзөт. Жогорку соттун төрагасын президент судьялар кеңешинин сунушу жана парламенттин макулдугу менен 5 жылга дайындайт. Ал эми орун басарларды президент Жогорку соттун төрагасынын сунушу менен 5 жылга дайындайт. Кыргыз тили тектеш тилдердин өзөгү болуп келген президент кыргызстандыктарды мамлекеттик тил күнү менен куттуктады. Кыргыз тили мамлекеттик макамга ээ болгонуна быйыл 35 жыл толду. Бул аралыкта кыргыз тили мамлекеттик деңгээлдеги иш кагаздарынын, анын ичинде мыйзам, илим менен билимдин тилине айланды. Ал арада тил комиссиясы кыргыз тилин үйрөнүү боюнча тиркеме иштеп чыкты. Бул тууралуу кененирээк алдыдагы сюжетте. Тилин мамлекеттик макамга ээ болгонуна 35 жыл толду. 1989 жылы 23 сентябрда Кыргыз ССР'нин мамлекеттик тили жөндө мыйзам кабыл алынып, андан кийин кыргыз тилине мамлекеттик тил макамы берилген. Бул аралыкта кыргыз тили мамлекеттик деңгээлдеги иш кагаздарынын, анын ичинде мыйзам, илим менен билимдин тилине айланды дешет. Чын айтканда мамлекеттик тилге мамлекеттик мамиленин жасалып жаткандыгы бул ошол Жогорку кеңештен президенттик аппараттагы иш кагаздарынын кыргызчаланышы, башка прокуратурадагы атайын иш кагаздардын кыргызчага өтүшү ошо менен бирге анан төмөн жактан балдар бакчасынан мектептерден жогорку окуу жайларында шаардын бардык мекеме ишканаларында мамлекеттик тилде иш кагаздардын жүргүзүлүшү демек мамлекеттик тилдин бир аз болсо дагы ордунан жылып алдыга карай кетип жаткандыгы жөнүндө маалымат берет. Анткени акыркы жылдары тилди өнүктүрүүгө болгон кадамдар жасалууда. Анда мамлекеттик мекемелерде иш кагаздар милдеттүү түрдө кыргыз тилинде жүргүзүлөт. Ага улай эл алдындагы расмий иш-чараларды да мамлекеттик тилде өткөрүү милдети коюлган. Мындан тышкары шайлоо, референдумга даярдык, аны өткөрүү, соттук өндүрүштөр, сот жараяндары кыргыз тилинде гана жүргүзүлүүдө. Азыр эми жакында мамлекеттик тил тууралуу конституциялык мыйзамдын кабыл алынгандыгы жана ага байланыштуу ошого шайкеш келтириш үчүн 18 мыйзамга өзгөртүүлөрдүн киргизгендиги, бул мамлекеттик тилдин ордун көтөрүү жана коомдо баркын актуалдуулугун көтөрүүдөгү бир чоң кадам иш катары бааладык. Ага жалпы филологдор, тилчилер кубанып турган учурбуз. Бирок бул аябай сонун иш болду бүтүп калды деген түшүндүрбөйт. Саясий баркын көтөрүү зарыл, анан зарылчылык жаратуу болуп эсептелинет. Зарылчылык жаратуу азыр ар кандай ишке кирсең, мамлекеттик ишке кирсең, анда сен мамлекеттик тилден сынак тапшыр деген болбодубу? Анда такыр сүйлөбөгөндөр президент болом дегендер кыргызча сүйлөбөй беди? Ошол сыяктуу азыр кылып аткандыгы жакшы. Муну менен тил саясаты акырындап жолго коюлууда дешет. Анткени менин көп тилдүүлүк учурдун заман талабы жана андай адистерге өлкө муктаж. Ага катар тилчилер кыргыз тилинде ката жазуу кадиреси көрүнүшкө айланып баратканын айтып кейишет. Ал арада президент өз эне тилине дилин бербеген, дитин койбогон, анын келечегине кам көрбөгөн элдин арымы кыска, келечеги бүдөмүк болорун айтты. Өлкө башчы тил эгемен мамлекеттин эң башкы белгилеринин бири экенин белгилеп, кыргыздын тарых таржымалы көнө маданияты эне тилден баш аталарын белгилеген. Улут уңгусуна, анын арт насилине жан салып сактап келген, сактай турган дагы дал ушул эне тилибиз. Көп тилдерден айырмаланып, кыргыз тили көнө тил корун түзгөн тилдердин катарына кирет. Ошондой эле биздин эне тилибиз жалпы тектеш түркий тилдердин өзөгү болуп келген улуу тил. Анын башкалардан өзгөчөлүгү мына ушунда. Ал арада тил комиссиясы кыргыз тилин үйрөнөм дегендер үчүн тиркеме иштеп чыкты. Тиркемеде орус, англис тилдүүлөргө кыргыз тилин жеңил үйрөнүш шарты каралган, бардык системадагы смартфондорго жеткиликтүү. Ооба, бирок азыр кыргыз тилин эмес, наоборот, орусча көбүрөөк аралаштырып сүйлөшөт, потому что мындай
Ошо аралашып калганбыз да биз уже кыргыз группа болсок деле сабактар орусча болуп орусча айтып берип түшүнүп ушундай болуп калган. Ооба, кыргызча эле сүйлөйбүз. Өзүбүз орусча группада окусак дагы кыргызча сүйлөп, анан бүгүнкү концертке дагы жакшы даярдандык, кыргызча ырдап беребиз да. Кыргызча сүйлөнгө басымдык көп азыркы учурда. Мисалы, борборго барсаң жаштардын көбү эле орусча сүйлөйт. Анан көрө өзүбүздүн кыргыз тилибизди колдоп, коштоп кыргызча сүйлөнгө аракет кылабыз. Эске салсак, 2023 жылы 17 июлда президент Садыр Жапаров мамлекеттик тил жөнүндө конституциялык мыйзамга кол койгон. Мыйзамдын 32-ci беренесине ылайык мамлекеттик тилди билүүгө тийиш болгон. Ошондой эле аны кызматтык милдеттерин аткарууда пайдаланууга милдеттүү кызматкерлердин тизмеси аныкталган. Ага депутаттар, улуттук банктын күч органдарынын кызматкерлери, соттор, прокурорлор, адвокаттар, нотариустар, билим берүү мекемелеринин кызматкерлери жана башкалар киргизилген. Алмагулерке багызы мир. Медиа жана маалыматтык сабаттуулук жергиликтүү жана глобалдык деңгээлде маанилүү ролду ойнойт. Жалган маалыматтын кеңири таралышына байланыштуу маалыматты талдоо жана аны туура пайдалануу ар бир жаран үчүн зарыл. Бул багытта Ош шаарында семинар өткөрүлдү. Иш-чарага мамлекеттик органдардын өкүлдөрү, коомдук консультациялык кеңештин мүчөлөрү, массалык маалымат каражаттарынын жана коомдук уюмдардын өкүлдөрү катышты. Негизги максат медиа жана маалыматтык сабаттуулукту жогорулатуу, сынчыл ой жүгүртүүнү өнүктүрүү, дезинформацияны жана жалган маалыматтарды таануу, ага каршы туруу жөндөмүн өркүндөтүү болду. Ал эми катышуучулар факт-чекингдин заманбап ыкмаларын үйрөнүп, кыргыз жараны концепциясынын маанисин жана алардын ишиндеги колдонушун талкуулашты. Эми дезинформацияны таанууда бир нече белгилери бар, маркировкалар бар. Азыркы тапта, мисалы үчүн, фейк, жалган маалымат бул чек араны билбейт, мисалы үчүн, WhatsApp-тардан тарайт, мессенджерлерден тарайт, социалдык тармактардан. Ошондуктан медианы келип аткан ошол контентти ажыратып, айырмалап билүү, аны электен өткөрүү бул ар бир адамга керектүү болгон жөндөм десек болот. Ушу кыргыз жараны концепциясын мындайча айтканда 2021-26 жылдарга баардыгыбыз жарандык идентүүлүк кыргыз жаранымын деген жарандык идентүүлүктү таркатышыбыз керек. Бул кыргыз жараны концепциясы өтө чоң концепция. Бул 5 артыкчылыктуу багыттардан турат. Ал ошол эле мамлекеттик тилди өнүктүрүү жана көп түрдүүлүктү сактоо, көп тилдүүлүктү дагы сактоо, анан тышкары толеранттуу мамиле кылуу. Биз деген Кыргыз Республикасы 100 этностун өкүлдөрүнөн турган, андан ашык керек болсо өкүлдөрүнөн турган көп этностуу мамлекетпиз. Ошон үчүн биздин азыркы мамлекетибиздин негизги саясаты бул баардыгыбыз ынтымакта, биргеликте күлдөгөн Кыргызстанды түзүү. Мына ушундай маалыматтар кечки жаңылыктардын негизги топтомун түздү. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта абаңыздар. Алдыда түз эфирдин жүрүшүн дүйнө жаңылыктары улантат.